Саламатсыңарбы, балдар! Математика сабагынан «Математикалык түшүнүктөрдү калыптандыруу» деген темада сабак өтөбүз. Бул сабакта биз 1ден 10го чейинки сандарды, сандардын катарын толуктаганды жана эсептерди, мисалдарды иштейбиз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Келгиле, балдар, сандардын катарларын толуктайбыз. 3, 4, 6. 4 менен 6нын ортосунда кандай сан бар? Азаматсыңар, 5 деген сан бар. Балдар, 2ге чейин кайсыл сан бар? Азаматсыңар, 2ге чейин 1 деген сан бар. А 1ден кийин кайсыл сан турат? 1ден кийин 2, 3гө чейин 2 деген сан турат. 3 менен 5тин ортосунда кандай сан бар, балдар? Аракетиңер эң жакшы, туура, 4 деген сан бар. Азаматсыңар, балдар. Кана, балдар, алмадан канчаны көрүп турасыңар? Азаматсыңар, 4 алма, 5 алмурут турат. Эми мага айткылачы, 4 алмага 5 алмурутту кошсок канча болот? Азаматсыңар, балдар, 9 болот. Бир кар кишиге кошсок, бир кар кишини канча болот, балдар? 2. 2 көпөлөккө бир көпөлөктү кошсок, 3. 2 козгарынга 2 козгарынды кошсок, 4. 3 гүлгө 2 гүлдү кошсок канча болот, балдар? 5. 4 алмага 3 алманы кошсокчу? Туура, балдар, 7 болот. Бир чырпыкта 4 чымчык, бир чырпыкта 5 чымчык конуп турат. Жалпы канча чымчык? Азаматсыңар, 9. 5 алчага 5 алчаны кошсок, 10 болот. Аракетиңер жакшы, балдар. Эми, балдар, кийинки сүрөт менен иштейбиз. 2 шарга 3 шарды кошсок, 5 шар. 4 жалбыракка 4 жалбыракты кошсок, азаматсыңар, 3 алмурутка 3 алмурутту кошсок, 6. Туура. 5 алчага 2 алчаны кошсок, 7. Азаматсыңар, 7 жылдызчага 1 жылдызчаны кошсок, туура, 8 болот. Кийинки катар, балдар, бул силерге үйгө тапшырма. Тапшырма, балдар, кийинки сүрөттү дагы үйдөн иштеп, жообун жазабыз. Саламатта калгыла, балдар. 3 капустадан 1 алсак, 2 болот экен, балдар. 5 козгарындан 2 козгарынды алсакчы? Азаматсыңар, 3 болот. 7 сабизден 4 сабизди кемитсек, азаматсыңар, 3. 6 вазадан 2 вазаны кемитсек, туура, 4 болот. 7 самолеттон 3 самолетту алабыз. Азаматсыңар, 4 болот. Аракетиңер эң жакшы. Эми, балдар, кийинки сүрөттөгү тапшырманы аткарабыз. Гаражда 5 унаа токтоп турган. Эртең менен 2 унааны айдап кетти. Гаражда канча унаа калды? Гаражда, балдар, 5тен 2ни алсак, 3 болот. Азаматсыңар, уяда 7 чымчык бар. 3өө учуп кетти. Канча чымчык калды? Туура, балдар. Канча чымчык? 4 чымчык. Арчанын жанында сегиз козу карын өсүп турат. Анын ичинен төртөөсү жештүү эмес. Канча козу карын жештүү? Төрт. Азаматсыңар, балдар. Силер тапшырмага баарыңар жакшы жооп бердиңер.